Мындай суучилер өткөн Кыргызстанда. Биз эгер муну баягы ОДК менен соглашениясында бар экен, не только вооруженный армия жибербейли, биз кум помощь жиберсек деле ошол деле биз ОДК менен соглашениясын аткарганга деле туура келип калат экен да, мен ошондой ойлойм. Биз эгер азыр армиябызды жибергенде деле аякта ар кандай провокациялар болот. Анан биздин армиянын ошол жерде бир нерсе болуп кетсе, жоопкерчилигин ким алат дегендей болуп атат да. Мамлекет алабы же кимибиз алат? Эгер случайсы, сиз азыр гарантия жок деп атасыз. Биз эле бул жерде ошо армиябызды жөнөтүп эле анан ошогон бир кандайдыр бир эме болуп мындай бир жыргап атабыз деген ой жок да. Жок, туура түшүнүп атам. Аябай оор акыбал болуп атат Камчыбек Кыдыршаевич. Мамлекеттин жетекчилери катары. Бирок азыр биздики да тарыхый чечим болот бул жердечи. Бизде деген мындай башыбыздан өткөзгөнбүз. Бул Казакстанда дагы баягы өзүлөрүнүн ички конфликтине негизи кийлигишпей деле койсок болмок. Бирок баягы ОДКБга обращение кылды Жомарт Токаев. Ал эмненин негизинде өзүнүн креслосун сактап калышынын негизинде деп ойлойм. Мен ошондой түшүнөм. Неге дегенде ошо өзүнүн элин террорист деп атап атат да бүгүнкү күндөчү. Биз наоборот жардан эртең Жомарт Токаев кетип калса, бийлик кулап кала турган болсо, биз наоборот террористтерге жардам берген болуп калбайбызбы? Жарен Султанович, мен сизден дагы бир жолу суранамын. Что башка ушундай маселелер каралып атканда башка мамлекеттин абройуна шек келтирбей эле айтсак, биринчиден. Себеби бая башында ушуну мен предупреждетип айттым эле. Давайте по сути эме кылайлы, аларга алар өздөрүнүн иши, өздөрүнүн ички иши. Ким террорист, ким террорист эмес, кантип аларды аныкташат, кантип жазалашат, алар өздөрүн жасайт аны. Биз дагы бир жолу айтайын. Эл аралык ОДКБ келишиминин негизинде алар сурангандан кийин баардык ОДКБнын мүчөлөрүнүн мамлекет башчыларынын кабыл алган чечиминин негизинде гана иш алып барып атабыз. Өзүбүзчө мындай бир бейбаштык кылып же болбосо өзүбүзчө бир аракет кылып аткан жерибиз жок. Мына азыр эле мага дагы маалымат берип атышат, Казакстан уже односторонний порядке дагы эки постун жабып атат деп. Таким образом, может быть, завтра у нас вообще все посты будут закрыты. Что нам? Что от этого хорошо? Если не забыл бы. Уж вот там без алар суранган жардамды беришибиз керек. Эми алар пост бербей койсок пост жаап коет деген мааниде эмес бул. Анти түшүнүп албагыла. Бирок алар кыйналып атканда биз жардам беришибиз керек деген ойдомун. Жок, ошо туура мен да түшүнөм, жардам беришибиз керек, бирок Камчыбек Кыдыршаевич, биз жанагы вооруженный армияны киргизбей эле ОДКБнын соглашениясында деле бар турбайбы, бияктачы средства менен жардам берсек, кум помощь кылсак. А биз ОДКБга соглашение болгон жанагы кирген мамлекеттер уже армияларын киргизип атышпайбы? Ар бир сиз азыр атап кеттиңиз, 150-200 солдаттарын киргизип атат да. Биз айырмаланып кум помощь жанагы биздин врачтар менен ушундай кылып жардам кылып ошондой киргизбейлиби? Бул деле ОДКБнын соглашениясында бар экен да. Азыр биз 10 секунд. Армияны киргизбеген күндө башкача тарых болуп калбайбы деген ойдобуз да. Кийинки күндө. Уруксат берсеңиз. Азыркы күндө жана чечимге байланыштуу Белоруссиянын уже солдаттары, офицерлери ал жерге уже кирди, Россияныкы кирди, Армениянык уже загружены, азыр уже даже информация может быть азыр с момента на момент уже они должны были вылететь. Биздин войска уже подготовлены, они полностью... А жердеги, биз азыр, Камчыбек Кылышаевич айткандай, гарантировать мы никому ничего не можем. Даже сидя вот здесь, мы не можем гарантировать, отсюда мы живые выйдем или нет. Биз военные люди, и соглашение кол койгондон кийин, биз эл аралык деңгээлде өзүбүздүн абройубузду түшүрбөшүбүз керек. Если ошо жердеги военная коалиция выполняет международные договора, мы ее, как ошо мүчө катары, ошону аткарышыбыз керек. Өзүбүздүн авторитетибизди түшүрбөй. Сейчас уже Таджикистан готов. Кантта азыр эки самолет отурат. Биздин войска ошол жерде, азыр эле ушул жердеги чечимди күтүп атабыз. Жок, ооба, аны түшүнүп атабыз. Бирок бул жерде соглашение деле жазылып турбайбы, средства может.